өзгөрүштөн вариация. Мамлекеттик каттоо кызматынын унааларды тейлөө борборунда эл жыйжыйма. Буга өкмөттүн чыгарган жаңы токтому негиз болгон. Евразиялык экономикалык биримдиктин техникалык регламентине ылайык, уюмга кирген өлкөлөргө сырттан ташылып келген авто унаалар транспорттун коопсуздугу боюнча бөлүгүн алуусу керек. 2017 жылдын 12 февралына чейин каттоодон өтпөгөн унаалар аталган документти алуу үчүн атайын техникалык лабораториядан өтүүсү шарт. Унааны сыноочу мындай жай азырынча Кыргызстандын аймагында жок. Айдоочулар бери дегенде коңшу Казакстандын Алматы шаарына баруусу керек. Мындан улам көпчүлүк айдоочулар өткөн ишемби күнү унаасын каттатуу үчүн узун кезекке турушту. Правительство республики өкмөт каттоодон өтпөгөн машиналарды атайын лабораториядан өткөргүлө деп жатат. Андай сынактан өткөрүүчү жай Кыргызстанда жок. Биз Алматыга барышыбыз керек экен. Андан тышкары бизге жаңы чечимдери боюнча эртерээк айткандын ордуна бир күн калганда айтышты. Унаа базарында 2013-14 жылдардан бери каржы кризисинен улам сатылбай, каттоодон өтпөй турган машиналар бар. Эми аларды эмне кылабыз? Өлкө мыйзамдарына ылайык тыштан кирген машиналар 5 жумуш күнүнүн ичинде каттоодон өтүшү керек. Бирок унаа базарлары менен атайын автосалондордо тыштан кирип, бирок сатылбагандыктан каттоодон өтпөгөн машиналар жүздөп саналат. Демек аларды каттоо аз эмес убакытты талап кылары анык. Авто унаа сатуу менен алектенген ишкерлердин айтымында, алар өкмөт чыгарган документ тууралуу ал күчүнө кирерге 2 күн калганда билишкен. Бул аралыкта мамлекеттик каттоо кызматы күнү түнү иштесе дагы өлкөдөгү унааларга документ берүүгө мүмкүнчүлүгү жетпейт болчу дешет ишкерлер. Правительству, наверное, следовало өкмөт атайын эскертүү кампаниясын жүргүзүшү керек эле. Достор, бир ай калды же 3 жума, балким 3 күн калды. Жетишпесеңер өзүңөрдөн көргүлө десе туура болмок. Ошондо алардын койгон талабы орундуу болор эле. Анын ордуна алар 2 күн калды. Эгерде ошол аралыкта унааңарды каттабасаңар болбойт дегени менин оюмча туура эмес. Мамлекет өз жарандарына татыктуу шарт түзгөндүн ордуна абалды татаалдаштырып жатат. Өкмөт өкүлдөрүнүн айтымында тиешелүү чечим ЯЭПтин талаптарына ылайык жасалган. Белгилей кетсек, бул норма чыгарылганына 3 жыл толо элек унааларга жана экономикалык альянстын ичинен ташылып келген машиналарга каралбайт. Аткаминерлер болсо унаалардын коопсуздугу боюнча күбөлүк бере турган лаборатория бир ай аралыгында курулат деп ишендиришүүдө. Относительно испытательной лаборатории автоунааны сындоочу лабораторияны куруу боюнча аккредитация борборунан документтер бүтүп калды. Эми атайын жабдыктар келгенден кийин ал ишке кирет. Бул жеке ишкерлердин колуна берилген. Менин маалыматым боюнча алар аталган сыноочу жайды бир айдын ичинде куруп бүтөт. Бул учурдан тарта Кыргызстанда сыноо өткөрүп атайын күбөлүктөрдү бере баштайбыз. Эми Кыргызстанда унааларды сыноочу атайын жай курулганча ишкерлер унааларын сата албай калат. Бул аралыкта унаа сатуу менен алектенген ишкерлер канча чыгым тартат? Алардын бул жоготуусунун ордун кайсы тарап толтурат белгисиз. Мирбек Атикеев, Асхат Ибраимов, НТС.